Саламатсыңар балдар. Бүгүн сабакта Искакова Салкына Бекишевна Бишкек шаарынын номер 10-чу орто мектебинин тарых мугалими силер менен сабакта. Бүгүнкү сабагыбыз 11-чи класс силер үчүн адам жана коом сабагы. Сабагыбыздын темасы цивилизация жана анын түзүлүшү. Алгач силер менен сабакка киришердин алдында биз сабактын максаты менен таанышып алалы. Сабактын максаты цивилизация жана анын өнүгүшү тууралуу билим алып, цивилизациянын адамзат жашоосундагы ийлеген ордун, баалуулугун, өзгөчөлүгүн баамдап, анын ааламдык маселелер менен айкалыштуулугун анализдеп, өнүгүүнүн маанилүү маселелерин чечүүдө адамзаттын аткаруучулук иш аракеттерин салыштырып баамдоого каныгасыңар. Анда эмесе сабактын планы менен таанышып алалы. Сабактын планы. 1. Цивилизация жөнүндө түшүнүк. 2. Цивилизациянын түрлөрү. 3. Азыркы дүйнөнүн көп түрдүүлүгү жана бир бүтүндүүлүгү. 4. Индустриалдык жана постиндустриалдык цивилизация. 5. Адамзаттын ааламдык маселелери. 6. Илимий техникалык прогресс, анын натыйжалары жана карама-каршылыктары. Андагы альтернативдүү өнүгүү жолдору. Демек балдар, план менен таанышып алдык. Эми алгач цивилизация жөнүндө кыскача түшүнүк алалы. Анткени силер бул түшүнүктү тарых сабагынан же башка предметтерден дайыма алып жүрөсүңөр. Ал үчүн бул силерге тааныш деп ойлойм. Цивилизация латынча цивилиз жарандык, мамлекеттик жана бир нече маданияттуу, билимдүү, ыймандуу деген терминдерине дал келет. Цивилизация түшүнүгү көп маанилүү маданият түшүнүгү менен да байланыштуу экенин көптөгөн изилдөөчүлөр менен окумуштуулар дайыма айтып келишет. Аны бирде жакындатып, бирде алыстатып келишет. Коомдун бардык баалуу сапаттары жана идеялары биринчи кезекте маданият катары бааланып келсе, кийин цивилизациянын бир бүтүндүгүн аныктап турары анык экен. Цивилизациянын түрлөрү. Бул өткөн доордун цивилизациясы жана азыркы доордун цивилизациясы болуп бөлүнөт балдар. Өткөн доордун цивилизациясы. Алгачкы, байыркы, орто кылымдык болуп бөлүнүп, бири-биринен өнүгүү жолдору менен окшоштугу, айырмачылыгы боюнча айырмаланып, батыш жана чыгыш болуп бөлүнгөн. Алсак батыш цивилизациясы. Буга төмөндөгү цивилизацияларды атасак болот. Грек цивилизациясы биздин заманга чейинки 8-6 кылымдарда пайда болгон. Архитектура, кулчулук, илим-билим, театр, спорт оюндары жана демократиялык башкарууга негизделген бийлик түзүмү болгон. Ал эми эллин цивилизациясы. Александр Македонскийдин тушундагы грек полиси, туруктуу армиясы, шаар дүйнөсү, курулуш имараттары, статуялары жана Евклид менен Архимедтин ачылыштарын айтсак болот. Рим цивилизациясы, укуктук конституциясы, курулуштары, чечендик өнөрү, андагы алсак Цицерондун сакталган сөздөрү. Мына ушул батыш цивилизациясын түзгөн дагы варвар цивилизациясы бар. Варвар цивилизациясы. Уруулук түзүлүшү, туугандык, жолбашчыга берилгендик, баатырдык, жерди иштетүү жана ага сыйынуусу болгон герман, келт, славян урууларын түзгөн. Чыгыш цивилизациясы. Албетте бул цивилизацияларга силер билесиңер балдар. Индия цивилизациясы, Кытай цивилизациясы,
Япония цивилизациясы, Египет цивилизациясы, Месопотамия цивилизациясы, Орта Азия цивилизациясы, жана Кыргыз цивилизациясы. Биздин заманга чейинки 3-2000 жылдыктан башталган. Мында өнүгүү секирик менен эмес, туташ сызык боюнча жүрүп, жаңы баалуулуктар эски баалуулуктарга акырындык менен аралашкан. Коомдун жаратылыш менен байланыштуулугу жүрүп, салттуу коомдун эрежелери бекем сакталган. Эмесе азыркы цивилизацияга көңүлүбүздү буралы. Азыркы учурда дүйнө көп турдуу. Дүйнөнүн көп турдуулугу. Дүйнө саясий, маданий, социалдык, экономикалык жактан өнүгөт. Ага жаратылыш чөйрө, андагы өзөн суу, дарыя, климат, кен байлыктар таасир берип, өнүгүүдө айырмачылыкты пайда кылат. Бул дүйнө өлкөлөрүнүн бир кылка эмес өнүгүүсүн түзөт. Муну биз жакшы билебиз, балдар. Ал эми дүйнөнүн бир бүтүндүүлүгү болсо, дүйнө социалдык, экономикалык, саясий, маданий жактан өз ара бири-бири менен тыгыз байланыштуу болот. Эл аралык бирдиктүү уюмдарга биригет. Мисалы, Бириккен Улуттар Уюму, НАТО, Евразес, көз каранды эмес мамлекеттердин шериктештиги, Шанхай биримдиги жана башка. Индустриалдык коом. Бул кандай коом? Илимий техникалык ишмердикке, машина өндүрүшүнө, эмгектин фабрикалык бөлүнүшүнө жана рынок чарба системаларынын калыптанышына негизделген коом экендигин билебиз, балдар. Ал эми ошол эле индустриалдык коомдон кийин постиндустриалдык коом. Постиндустриалдык коом бул индустриалдык коомдун улангысы болуп саналат. Анда ресурстарды үнөмдөөгө, электрондук эсептөөчү машиналардын техникалык базасындагы революцияга, көп каналдуу жана спутниктик теле көрсөтүүгө, атомдук ядролук куралдын негизиндеги согуштук экологиялык кризистик таңуулоого негизделген коом. Эмесе балдар, адамзаттын ааламдык маселелери. Бул адамзаттын ааламдык маселелери анын эң негизгилерин түзгөн экологиялык маселе. Жаратылыш кен байлыктарынын, токой ресурстарынын азайышы, дүйнө океандарынын, дарыя деңиздердин, абанын булганышы, жугуштуу оорулардын көбөйүшү. Андан кийинки маселе негизги согуш жана тынчтык маселе. Адам өмүрүн алган согуштар тынымсыз болуп, дүйнөлүк деңгээлге жеткен. Биз тарыхтан билебиз. Биринчи дүйнөлүк, экинчи дүйнөлүк согуштарды. Тарыхтын 4000 жылдан ашуун мезгилинде болгону 300 жылга жакыны гана тынчтык жол болгон деп эсептөөлөрдө көрсөтүлөт. Бул түндүк түштүк маселеси. Үчүнчү дүйнөнүн өлкөлөрүнүн батыштын алдыңкы өлкөлөрүнөн артта калуусунун өнүгүү тенденциясы дал ушундайча аталып келген, балдар. 50-60 жылдарда көп өлкөлөр саясий көз карандысыдыкка ээ болуп, 70 жылдарга чейин өнүгүүнүн кыйла темпине жетип, жаңы индустриялуу өлкөлөр аталып, нефт экспорттоого жетишкен. Ал эми 80 жылдарга карай, 3-чү дүйнөнүн өлкөлөрүнүн батыштык өлкөлөргө карызкорлугу өскөн. 3-чү дүйнө өлкөлөрүнүн калкынын демографиялык өсүүсү калкты азык-түлүк, турак жай, медициналык дейлөөнү оордотуп, ачарчылыктан, жугуштуу оорудан адам өлүмдөрү миллиондоп саналат. Анда эмесе, балдар, илимий техникалык прогресс
Түшүнүгүнө көңүлүңөрдү буралы. Адам заттын ИТП жолусу илимий техникалык прогресс шартында альтернативдүү өнүгүү жолу. Илимий техникалык прогресс коомдун этаптык өндүргүч күчтөрүнүн жаңы секректери деп билебиз. Жана илим билим системасындагы ачылыштар экенин биз жакшы билебиз балдар. Илимий техникалык прогресс өзүнчө бир өзгөчөлүктөргө ээ. Алсак, акыл эстин өсүшүнө өсүшү, жаңы кесиптердин пайда болушу, компьютеризациянын жүрүшү, кичине, жука, жеңил өндүрүүлөрдүн болушу. Сыр ион үнөмдөө, диффузия же болсо ширетүү ыкмасын колдонуу, биотехнологияны алсак, дары чөөп, тоюп даярдоо, муну өндүрүштө кеңири колдонуу жана көйгөйлүү дагы бир калдыксыз өндүрүштүн жүрүшү. Балдар, илимий техникалык прогресстин адамзаттын турмушуна тийгизген карама каршылыктары да бар. Илимий техникалык прогресстин карама каршылыктарына жумушсуздуктун күч алышы, атомдук ядролук согуш коркунучу, люмпен, башкача айтканда соопчулук уюмдардын жардамы жана пособие аркылуу жашаган калктын катмары санынын өсүшү. Илимий техникалык прогресстин шартында өнүгүү маселелерин жеңип өтүү. Бул азыркы учурда абдан керектүү. Токой, суу, балык чарбаларын калыбына келтирүүдө мүмкүнчүлүктүн бар болушу. Экинчи, энергия булактарынын экология жактан тазалыгы. Үчүнчү, күн, шамал, суулардын энергиясын ишке пайдалануу жолдорунун азыркы учурда изилденип жатышы. Бардык техникалык долбоорлордун экологиялык экспертизадан өтүүгө мүмкүнчүлүгүнүн болушу. Мына ушундай альтернативдүү өнүгүүнүн ыкмаларын пайдалануу менен биз цивилизациянын өнүгүү жолундагы көп маселелерди чечсек болот экен. Үйгө тапшырма. Кыргыз цивилизациясы деген темада төмөндөгү кластерди толтурасыңар. Кластерди карап көргүлө. Бул кыргыз цивилизациясындагы өткөн доордун жана азыркы доордун цивилизациясына көңүлүңөрдү көбүрөөк бургула. Өткөн доордун цивилизациясында турат. Борбордук Азияда кагандык дөөлөт түзгөн. Демек, кыргыз эли Борбордук Азияда кагандык жана дөөлөт түзгөн. Салттуу коомдун белгилерин так сактоо жолу менен өнүккөн. Көз карандысыздык үчүн күрөшүп, мамлекеттүүлүктүн бүтүндүүлүгүн сактаган. Эми кластердин калган бөлүктөрүн балдар төмөндөгү түшүнүктөргө жооп берүү менен толтурасыңар. Биринчи түшүнүк. Кыргызстандын индустриалдык өнүгүү жолу. Экинчи. Кыргызстандын аалам маселелеринин алкагындагы абалы. Үчүнчү. Кыргызстандын илимий техникалык прогресстин шартында альтернативдүү өнүгүү жолу. Ушуну менен балдар сабагыбыз соңуна чыкты. Үй тапшырманы аткарууда Боголюбовдун Адам жана коом китебин биринчи бөлүгүн пайдалансаңар болот. Саламатта калгыла.